Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу аймактарда орундуктар даярдалууда. Алсак, азыркы тапта Таластын ар бир районунда 50-60 орундук бар. Аталган облустун ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мураталиев Таласта учурда эпидемиологиялык абал туруктуу жана көзөмөлдө экенин белгиледи. Бүгүнкү күндө күндүзгү стационарларда 661 орундук даярдалган, ал жерден 6291 адам келип, керектүү медициналык жардам алышты. Учурда облуста 1554 адам дарылды. Теманы кабарчыбыз улантат. Өкмөт башчынын тапшырмасы менен ачылган күндүзгү стационарлар азыркы тапта толук иштеп жатат. Орунун белгилери бар жарандар ошол жерлерден дарыланышууда. Азыркы учурда жык чыйма кезек күтүү жок. Калк дүрбөлөңгө түшпөй ооруканаларга кайрылып дарыланып жатат. Бизде азыр 9 рентген аппарат иштеп атат. Ошол кайсыл жерде болсо барып көрүнүшүп рентгенге түшүп барып ошо врачтардын айткан назначениялары менен жеңил түрдөгүлөрдүн баары өзүнүн лечениясын алып атат. Элдин баары азыр муну үйрөнүп калышты десем жаңылышпайм. Учурда монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиктин кызматкерлери облус боюнча дарыканаларды кыдырып, бааларды көзөмөлгө алууда. Бүгүнкү күндө дарылардын наркы көтөрүлүп кеткен учурлар жок. Учурда дарыга болгон муктаждык же көйгөй жаралган жок. Азыркы учурда андай ажиотаж же проблемалар жок. Болгонун жеринен барып чечип атабыз. Антимонополия катуу көзөмөлгө алып атат. Кудайга шүгүр, бул менен элибиз деле көрүп атат. Эми бизде жанагы айтып атпайбы азыр. Келип поликлиника көрүнгөндөн кийин ошол эле жанагы биздин дневной стационарларда аптекалар турат. Ошол жерге биз аракет кылып керектүү дары дармектердин баарын жеткизгенге аракеттерди жасап атабыз. Облуста жалпысынан 251 дарыгер бар. Ал эми 107 ак калачан жетишпейт. Бирок өмүр сакчылары күнү түнү иштеп көйгөйдү жөнгө салууда. Алар атайын коргонуучу каражаттар менен толук камсыз болуп, айлык маянаары өз убагында төлөнүп берилди. Врачтарыбыздын айлыгын мамлекет тарабынан биздики июнь мурунку айдыкы баары толугу менен берилди айлыктары. Адам проблема жок, но ошондо да мен кайрылып кетем. Бүт кыргызстандык бир туугандарыбызга азыр врачтарыбызды сакташыбыз керек. Булардын жумушу аябай көп. Жугуштуу илдеттин жайылышын алдын алуу максатында Талдуу Булак постуна чектөө киргизилип, облустар аралык каттамдардын иши токтотулган. Ошондой эле эл көп чогулган мал базарлар, футбол аянтчалары 2 жумага жабылган. Калгандардын баары эле толук кандуу иштеп атат. Эгерде бир ооруп калган ошолордун ишкерлери болсо келип, дарыланып кайра барып иштей берсе болот. Азыр токтотпошубуз керек, экономикада иштеш керек. Талас облусунда эпидемиологиялык абал туруктуу жана көзөмөлдө турат. Илдетке кабылгандардын саны аталган региондо 95 адамга жетти. Алардын 29 айыгып чыкса, 2 адам оорудан көз жумган. Мэрим Азимжанова, Кайнар Урмонов, ЛТР, Талас облусу.